Мен Иорданияда жүргөнүмө 7 жылдан ашып калды да. Келгенимде мен араб дүйнөсүн баардыгы намаз окуган, баардыгы диндар элестетип алып келгем да. Анан келгенимде туура эмес нерселерди көрүп, мага аябай таң калыштуу болгон. Кантип арабтар ушул нерсени кылышы мүмкүн, кантип арабтар ушул нерсени кылышы мүмкүн депчи. Бирок Иорданиядагы ошол абалга салыштырсам, Кыргызстандагыны, жаштары күчтүү, намаздарга барган, жок эле дегенде жумага каттаган, аалымдарын уккан, баардык тараптан эгерде жакшы чыкса, мисалы, бизнесмен бир адам же болбосо бир адам, мисалы, төкмө акындыктан, мисалы, жакшы чыкса, ошолорду тыңшап угуп, ошолорду мындай үлгү катары көргөнүн көрүп алып, анан мен Кыргызстандын келечеги бар деп ошондо бир чечим чыгаргам да.